Ha, Almaz Bek Sarşenç. Kim ak? Bu ne imne askara kayış bu? Rahmat da vaytan o sol Nurstan abi şiş kaç. Kızıl taşıgın gergil atış alanda tarap geteli. Uaktul hükmetin o uağında 500 bin 500 göz akın kış olgan. Emne sorun baydı atan bayağı alıp gelgen yok bu. Almaz Bek Sarşenç. Dep basıp etken. Biz şıldın bol otmayız bu. Саламатсыздарбы, Назарнес маалымат агенттигине караштуу Назарнес ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде конокто саясатчы Кубанычбек Сатендиевич. Саламатсыздар. Биринчиден бүгүн сиздин туулган күнүңүз экен. Туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Кубанычбек Сатендиевич, сизге де конокко чакырганыбыздын себеби учурда талкуу болуп жаткан социалдык тармактардагы Дубайдагы учурашуулар болуп атат да. Ошол көрүнүшкө сиздин пикириңиз кандай? Мен туура деп эсептейм. Buna Rusya'nın bir belgülü jurnalistlerinin biri, politolog sayısatçıların biri Dubnov da yazıp atat, bu 5% ne de. Biz oygonçu mağalı çakılı gelgen. Biz düğün özüne uyat da olup bittik. Biz mamleket biz. 30 milyon sanı var uluttar, emgiçe çeyin mamlekettik talal bacır gündür var. Hatırına aitpayla koyalım. Эми биз 7 миллионбуз деп атабыз. Ошол эле маалда сактап калышыбыз керек, коргоп калышыбыз керек. Биз тарыхыбыз, маданиятыбыз, тилибиз, дилибиз боюнча улуу орус элинен, улуу Кытай элинен кем эмеспиз. Ошол туубуз, желегибиз Бириккен Улуттар Уюмунда желбиреп турат. Ар бирибиздин мойнубуздагы парыз сактап калыш, ошол улуттун келечегин ойлош. Бала бакыранын келечегин ойлош. Биз деле жаш эмеспиз. Куттуктарыңызга сизге да рахмат. Оңой жаш жашаган жокмун мен делечи. Бирок балдардын келечеги эмне болот? Улуттун келечеги эмне болот? Атабыз бекер кан төктү беле? Көз жашын бекер төктү беле? Манас атабыздын туусун бийик көтөргөн дүйнөсүн титиретип турган Манас атабызды бекер колдоду беле? Анан бизге деген орусча айтканда дубнов айтканда гроз сына будет эгер ошону жоготуп койсокчу ар кимиш ар кандай сүйлөп калды эми кудай дебейлиби туугандар мисалы мен юрист катары айтканда акаевди жоопко тартчу маал өтүп кеткен мисалы бакиевди жоопко тартчу маал өтүп кеткен себеби жарандык кодекс боюнча закон боюнча 3 жылдык жаза кодекс боюнча 10 жылдык укуктук мамлекет курабыз десек ойлошубуз керек кээ бир ошого такап атат түшүнгөнүңөр бар түшүнбөгөнүңөр бар мен да кыргызмын туугандар жүрөгүм кыргыз деп согот мен да пенсияга чыксам дагы иштеп атам мисалычы өз салымымды кошоюн балдарым неберелеримдин жүзү жарык болсун пенсионермин деп айтканда мен уялам жазганам себеби мамлекеттен сураш үчүн мамлекетке эмне кылып койдуң деген маселе бар андан сырткары ата бабанын энемдин сөөгү коюлган мамлекеттечи Кыргызстанда мен бир жака кете турган киши эмесмин ар бирибиз патриот болушубуз керек президентти же өкмөттү же парламентти шыбаш үчүн өзүң эмне кылып койдуң мамлекетке деген ойлош керек саясатты баарыбыз сүйлөйбүз балдарыбыз ачка отурат бир тобубуздунчу саясатты сүйлөйбүз арак ичип жатабыз корууну шыпырып койгонго жарабайбыз дагы мамлекетти жамандайбыз кемчиликтери бар сизде да бар менде да бар баарыбызда бар кеч келе жамандай берсе кенедей баладан эле жаман болуп калат жакшы жакты да билбейлиби туугандар жакшы мисал менен дагы кичине келечекти ойлоп жаштар тарбия алабайлыбы тигил тинткен мүнткен деген менен жоопко тарта албайсыңар туугандар ошол убакта Атамбаев эмне үчүн жоопко чакырган эмес анда же Отунбаева ошол кишилердичи андачы ким аларга мешать этти кыргызстанга жолуксак дагы сапырмакпыз муну казакстан же россияга чогулсак дагы сапырмакпыз же белоруссия же башка мамлекет өзбекстанга барсак анан эми нейтральный зона деген баягы кол тийбестик дагы бар сезим бар аларда дагы коркунуч дагы бар ошол эле маалда роза исаковна дагы барды аял киши катары мен 10-жылы роза исаковна президент болуп калды ошол убактылуу өкмөттүн арасында бир аял болгонуна мен сүйүндүм себеби 14-үнүн 13-ү мен болом деп тытышып атышкан
Анан накыл ой келип, кичине кокуу эне бар ортобузда деп, ошол киши нейтрализовать этип орусча айтканда, тигилерди кичине тымак алып келген аял ошол киши болчу, чогулду иштедик, мен ал кишини ушул үчүн сыйлайм. Орунун жашырсаң өлүм ашкере кылат деп коет, бирок болду бардык нерсени жашырбастан ачыкты ача эле айтыш керек. Акты ак, караны кара деп Атамбаев айткандай. Бирок кечээки ошол 5 экс-президенттердин жолугушуусунан кийин бул талкалаган талкуулар өтө орчундуу болуп баратат да, барган сайын күндөн күнгө күчөп жатат. Бул жерде ким, кайсы президент аппак? Эч кимсин аппак деп айта албайм. Мени туура эмес десе туура эмес көрсүн. Кээ бирлери журналисттерди кечирип коюңуз, сизге окшогон кишилерди сатып алып туруп, фейктер менен отурушат. Бири бирин шыбашат, жамандашат. Элди кайрабагыла, урматтуу экс-президенттер. Элди силер бөлүп атасыңар, бүгүнкү да бөлүп атасыңар. Кимге раксыңар мисалычы? Кимде кемчилик жок? Сизде да бар, менде да бар. Ошо жазып аткан бир туугандар, карындаштар, инилер, агалар, эжелер, апалар баарыңарда да бар. Токтолгула кеч боло электечи. Коңшу мамлекеттердин баарына, дүйнөсүнүн баарына уят болуп бүттүк. Биздин мамлекетте ушунча революция болгон барбы? Айланандар талкалангандан ким калыбына келтирди? Уюштурган кишилерби? Жок, эл калыбына келтирди. Сиз биз төлөгөн налыктын эсебинен, салыктын эсебинен калыбына келтирди. Айланандар келгиле кичине өзүбүздүн дилибизди, тилибизди, келечегибизди сактасак токтололук. Ким ак? Мына эмне Аскар Акаевби? Кумтор маселеси боюнча күнөөлөрдүн бири ошол кишиде. Эмне улуу жазуучубуз деген Чыңгыз Айтматов мен сыйлаган киши, мен урматтаган киши. Ал киши акпы бул маселе боюнча мисалычы? Жол болсо киши өлгөндө эмне Аскар Акаев качып кеткенде киши өлгөнүн эч ким билбейби? Же ошол эле тиги мамлекеттик кызматкерлерди сабап талкалап жанчып ак үйдөртө үйгөндө ким жооп берди ошол жерденчи? Ким жооп берди? Эч ким жооп берген жок. Рахмат деп айтам ошол президент Назарбаевка, Нурсултан Абишевичкачы. Балдар ажырашып кетсе дагы кабак кашымдай менин канымда да кыргыз бар эле деп туруп Аскар Акаевди алып чыкканына. Андан кийин Курманбек Салиевичте дагы кемчиликтер болгон. Бар ал кишиде дагычы. Бирок мен айтар элем туугандар. Уялбайлы бу туугандар чемчи. Же ким Розсакова Отунбаевада кемчилик жокпу? Толтура да. А киши деле иштеген Аскар Акаев менен тышкы иштер министри болгон, посол болгон, Бакиев менен иштешкен, депутат болгон биз мененчи. Бар да анда да. Менде да бар да туугандарчы. Эми жыл ташыгым келгиле атыш алаанда тарап кетели. Силерге ушул керекпи? Бирибизге кан төгүп бүтпөдүкпү эмнечи? Же убактылуу өкмөттө жокпу туугандар? Апрелде 70-80 киши өлсө, убактылуу өкмөттүн убагында 500 миңге жакын киши өлгөн. Миңдеген кишилер үй жайы жок калган. Андан дагы эң жаман улут аралык чагым чыккан. Кыргыз өзбек согушучу. Канча киши үйлөрү жок калды, зордук соңболукка, тууз өрттөнгөн. Мен айлар элем, айтар элем туугандар. Канчалык жаман көрсөк дагы Ислам Каримов акылдуу киши экен депчи. Коңшу мамлекеттин президенти. Өзүңдү эр сезсең, бирөөнү шер сезгин дейт. Кыргызда макал бар. Өзбекстандын калкы боюнча да бизден бир 5 эсе көп, 5,5 эсе көп. Аскерлери да күчтүү. Мен коркок айткан жерим жок. Корккон менен айткан жерим жок. Бирок ал киши токтотуп койгон. Силердин төркүнүңөр, жериңер, элиңер ошол жер деп туруп кайра чыгарып койгон ошо качып кеткен кишилердичи. Чек ара ошол жерден кагылышып аскерлери кирип бирибиз менен тытышсак эмне болот эле? А күнөөкөрлөр убактылуу өкмөт. Уюштурган ошолор. Апрелден көп киши өлбөдү. Сен Батыров, сен давай ошенткиниң, сен министр болосуң, сен губернатор болосуң деп. Эмне ал жалганбы? Эмне ошолдон биз пайда таптыкпы? Эмне көчүшөт мисалычы бири бирибизге? Эмне Сооронбайды Атамбаев алып келген жокпу? Күчкө салып 4% рейтинги менен алып келип туруп өткөрбөдү белечи. А Алмазбек Шаршенович, сен экөөбүз жакшы элек, сен алыке деп, сен куке деп сүйлөшчү элең. Эми экөөбүз деле тең тушпуз. Давай мындай токтололук. Мен окудум интервьюңузду делечи, эми сиз деп деле сүйлөйүнчү. Анан эми уят болбойлук. Тең сүйлөшөт элем деп атасыз. Мен ошентип барганмын, анан мени алдап кеттир деп атасыз. Эми бул жерде момундай деңгээлде жолугуштарда кээ бир жерде көз жаап деле койбойсузбу, жумуп делечи? Майда чүйүк кычыктарды издебей эле койбойсузбу? Сиз деле бекер бошотулган жоксуз да, эми
толук бошотулган жоксуз. Мисалы мен юрист катары айтканда, эми 1-май районунда кайра каралган атпайбы ишиңиз сен? Эми ушундай эле кете берсеңиз кайра каралып койсо дагы саясатка айландырасыз бөмүнчү. Же Батукаевди жөнөлү учуруп кеттиңер беле? Же жарым саатта паспорт бергениңер жалганбы? Же килем төшөп туруп ошол жерге самолетко салганыңар жалганбы? Же апрель июнь окуясын уюштурганыңар жалганбы? Аны үчүн ким жооп берет? Шайланган соркени сиз алып келдиңиз, сокуңуз баса берди. Дагы кишилер өлүп, төңкөрүш болду октябрь айында. Ушул жалганбы? Же Кытайдан миллиарддаган акчаны алып келип туруп, бир тыйыны Кыргызстанга келген жок, кайра бир Кытайдын ишканасына кеткени жалганбы, туугандар? Келгиле өзүбүзгө да сынды, мындай бирөөнү сынга алыш үчүн өзүбүздүн дагы абийибизди ойлоп көрбөйлүбү, туугандар? Же датка кемин салган бул стратегия керек болчу. Бирок 1 километр зымга 1 миллион доллардан сарп кылганыңар жалганбы? Музей менен тиги көчмөндөрдүн ою канча болгон, эми ошонун баары азыр иштер козголуп турбайбы? Ошондо ким төлөйт? Мамлекет, сиз, биз төлөйбүз. Биздин балдарыбыз төлөйт пайыздар менен. Кытайдан алган карызыңардын пайызын эсептеп көрбөсү, дүйнөлүк андай пайыз жок. Германияда үй салган кишилерге 0,18% менен беришет. Эл аралык келишимдер боюнча льготный режимдери да болот. Гранттары да болот. Анан ашып кетсе 1-1,5% болот. Сиздер 6-7% менен алып келбедиңер. Коңшу мамлекеттерден ушундай пайыз менен алган жарайбы? Мына Шри-Ланканын 7 островун албадыбы Кытай? Ядерин жер жаап Пакистандын бир топ жерин албады. Коңшу Тажикстандын Толу Бадахшанын бир топ жер кетпеди. Мен коңшу мамлекеттер менен дос болгонду каалайт элем. Бирок келечекте балдарыбызды сызга отургузуп кетип, анан кийин келип эле мен кыйынмын деп мен сизге суранар элем. Алмазбек Шарченович. Сизди президент Путин дагы ортого келишип атып, канттан алып барып, Соке досуңуз менен карама каршы кеткенде Сокени чакырып, аэропорттон силерди ынтымакка алып келейин десе, сиз кайра келип да Чыргызстандан кийин Койташ окуясы болду. Ал жерде киши өлдү, бир тобу жарадар болду. Ким жоопту буга чейин? Токтолчу алыке. Эми азыр кайра тиги иш козголуп, кайра камалган мен да каалабайт элем. Сиздин бала чакаңыз бар. Сиз кыргызсыз, мен кыргызмын. Биз кыргыз мамлекеттин көп улуттуу 86 мамлекеттин өкүлдөрү жашайт бизде. Ынтымактуу бололук, ырашкерлик бололук, келечекти ойлолу деп келдик. Бүгүнкү президенттин жасап атканын кемчиликтери да көп. Бүгүнкү экинибиздикин теңчи, Акылбектики да көп. Бирок ошону чукуй бергенде ким болот? Ар бирибиз мамлекеттин келечегине жоопкерчиликти өзүбүзгө алышыбыз керек. Мен эмне кылып койдум мамлекет келге жакшылык алып келейин депчи? Ошон үчүн мен кичине эмоционалдуу болсом кечирип коюңуздар. Мен да силерден суранар элем. Ай, дасторкон жайган кишиге рахматын айтып туруш керек. Англисе деп согунуп, сагынып, басып кетип жатканага барып туруп, минткенди ал деген бул деңгээлдин пастыгын, төмөндүгүн билдирет. Ошол эле тиги киши өлгөн жерге кандай гана жаман сөздөрдү айткан жокпуз туугандарчы. Эми Курманбек Салиевичтин кемчиликтерин чукуу кыла айткыла, жамандагылашып агыла, бирок келинчеги кемпири өлүп калса ушул жерден кандай гана жаман сөздөрдү айттык туугандарчы. Айланайындар, ай, мен силерге айтар элем. Аскар Акаевич менен кандай да Бакиев жаман болсо, мен дагы бир эстетип коеюн. Мен да мамлекеттик комиссияда болгом. Ушул Чыңгыз Айткуловичу айтматып өтүп кеткендечи. Ошондо күнүгө бир маал эки маал президент чогулуш өткөрүп атты. Кай жерде мамлекеттердин делегациялары келип атат, дүйнөлүк эң чоң абройлуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов өтүп кеткендечи. Ошол жерден ким кылмакты тосуп атат, кайсы делегация кай жерге жайгашат, транспорттук маселеси эмне болуп атат, тиги муфтий билеби, үй бүлөсү кандай абалда болуп атат, кандай жардам кылалы деп чогулуш өткөрүп атканда мен сунуштадым эле. Сиз деле премьер министр кылып алып келди эле. А эң негизгиси Чыңгыз Төрөкулович Акаевди президент кылган. Баарыбыздын эсибизде, легендардык парламентте тытышып ытышып эң аягында тиги үч биздин лидерлер Жумгалбек Аманбаев, Масалиев, тиги Апаз Жумагулдуктар кандидатурасы эч ким өтпөй мамлекет эмне болот деп турганда Чыңгыз Төрөкулович Айтматов Москвада депутат болуп отурган Аскар Акаевди чакырган. Келип анан Чыңгыз Төрөкулович өзү баш болуп аксакалдыгы менен айтканда шак өтүп кеткен дагы ошону менен президент болгон. Эми ошол кишини чакырып коелук, келип топурак салсын мусулманчылыкка десем,
Hiç kanday условия koyup отурып Курманбек Салыч айтты. Тура. Бул кыргызчылыкка, мусулманчылыкта тура иш болот. Айткыла келсин депчи. Бирок өзү келбей койгон. Эгер бири-бирине ушундай болсо, ушундай болот беле. Россиянын саясатчысы, журналист азыр шуп атпайбы биздечи. Биз эмнебиз? Биз мамлекетпиз бе, жокпуз бу? Айланайындар. Кыргыз элим. Баарыбыз күнөлүү болобуз. Eğer mamleket çoğulup gitse, buğa yol vermeyelik. Düğün özünde tınçlık çok hazır. Soğuş özün çö. Yer titre odat mına. Avrupa'da Rumunyalı yer titredi. Filipin'den ne oldu? Turçya'dan ne oldu? Önü kületken. Dedi ki Kuril Aralarından ne oldu? Kazakistan'da titredi. Biz de Jalava titredi. Kuday'da geçirmeyip bizdi. İrten iki gün de oyluyduk. Tınçlık da oyluyduk. Birimdik de elden geleceğine oyluyduk. Bunu şu çakırıp gidiyorlar. Konjbek satın hiç көрүп атасыз коомчулук аябай саясатташып кетти. Ушул саясатташып кеткен коомчулукту макалдаштырып айтканда саңгат чымчып тыяр кимдир бирөө барбы? Кантип тартипке салабыз? Автомат менен дагы эч кимди тартипке сала албайт. Баарыбыз дегенче бул демократия деп ар бири өтүгүздө өзүбүз ил төргүлүп туруп өзүбүз билип атабыз. Бирок мамлекеттердин ошол эле Германия, Америка демократия бул мыйзамдуулук. Бизде кечирип коюңуз. Обон деген пайда болгон. Эсиңиздерде аял кишилердин отряд баб особого назначения деген. Вот 2000 жылы чууштуруп коюшту. Ошондойлор бүгүнкү күндө да бар. Мен ыйлагым келди. Алар фейк аккаунттарга айланды да. Айланып кетти. Өткөн жылы Чолпон Атада эл келип эс алып тиги болуп атса, кыз киши буттарын чыгарып коюп машинеден кетип баратат. Өзү ачык эшикти терезесин мындай ачып коюп туруп, сыртына отуруп алып туруп кармап турат. Бул эмне эрдикпи же баатырлыкпы кечирип коюңуз. Ошол өсүп кетти, өнүп кеттиби? Азыр шаарда жүрүш кыйын болуп калды. Бири-бири менен сразу мушташат, урушат. Улуу күчүнү билбей калдык. Кантип балдардын келечегин ойлойбуз? Ийнесине жети бычак сабап өлтүрбөдү мына Ысык Ата районунун 21-нчи жылы. Энелерибиз, аталарыбыз азыр карылар үйүнө очередке туруп калбадыбы? Биз деген кимден төрөлдүк? Элена, эненин сүтүн актаган бирөө барбы мисалычы? Сиздер карап көрүңүздөр, мен Апа деген кино тартып атам. Анын анонсу мурдагы жылы чыкты элечи. Эненин сүтүн актадым деп эч ким айта албайт. Мен атадан эрте калгам. Энем байкуш, мен токмун, өзү ачык отурса да силер жегиле дечи. Эне деген родина, эне деген мамлекет, эне деген ыйык нерсе. Аял киши төрдүн үйдүн ээси фактически башкармасы биз болгон мененчи. Анан эми жок жакшылыкты да ойлобойлубу? Мындай ынтымакты ойлобойлубу? Мени жаным кейгени мисалы сапырып атышат азыр могу интернет булактарындачы. Садыр Нургожоевичти баш кылып туруп, айланайындар өзүңөр шайлаган президенттерди чогултту. Бир эмес экиден үчтөн жолу шайлаган президенттер чогултту. Демек ким күнөөлүү? Ошолор бу, биз күнөөлүүбүз биринчичи. Жагалдан май деген бар. Бир кесим эт берсе 100 грамм коюп берсе, хоп майлы дегенибиз бар. Анан бирок өзүм эмне кылып койдум? Ким күнөөлүү дебей, өзүбүздү күнөөлөшүбүз керек. Анан эми бүгүндө дүйнөсү мондай абалда турганда, ковид өзүнчө, согуш өзүнчө, баягы табигаттын терс көрүнүштөрү өзүнчө болуп атат. Азыр жакшылыкты ойлосок, биримдикти ойлойлук, мыйзамдуулукту ойлойлук. Андан сырткары өзүбүздүн улутубуздун кызыкчылыгын ойлойлук. Тилди, дилди, динди ойлойлук. Сакалчандардын баары мен молдо дегенден алысмын. Сакалды да койгондо кичине тазалап, жууп туруш керек. Анан эки кедем мени туура түшүнүшсүн, эки молдо үч башка Куран окуп калган. Азыр мамлекеттин келечегин ойлосок, ар бирибиздин сизге, бизге, үй бүлөгө, көчөгө, районго, шаарга, облуска эмне салым кошуп койдук, ошону ойлойлук. Келгиле биригелик журтубуз. Туубузду бийик желбиретелик. Ан үчүн сиз дагы, мен дагы баарыбыз жоопкерчиликти мойнубузга алалык. Чоң рахмат. Сизге да рахмат. Урматтуу Назарниз маалымат агенттигине караштуу Назарниз ТВ каналынын көрүүчүлөрү бүгүн бизде Кубанычбек Сатындыч болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.